Салам, катталуучулар! Мен азыр Кара Суу шаарындагы розница, детский, новорожденный кийимдер саткан төртүнчү рядындамын. Бааларын тааныштырабыз. Канчадан? 400дөн экен мына комплекттер, 400. Розница. Оптомго кандай болот? Оптомго мен алып келбейм да, мен акам алып келет. Оптомго билбейт экен. Розница 400дөн экен, а үстүндөгүлөр болсо 250дөн экен. Бодилер 250 сом экен баардыгы. Камзырларчы? Булар 200дөн, эже. 200дөн экен баардыгы, 200дөн кемзирлер. Буларчы? Аистеноктуку 150дөн экен, 150дөн. Булар да 150. 150 экен. Бул катардагы 150 сом. Килич бебе Турцияныкы окшойт, э? Алар турецкий. Беби. 100 сомдон. Мыналар болсо 100 сомдон экен, көгү, розовый. Буларчы, распашонки? Распашонки 100 сомдон экен. Шымдарчы, аистенок? Шымдар 150 сом. 150 сомдон экен. Майкаларчы? 50 сом, 100 сом. 50 сом кичинекейлери, чоңдору 100 сом экен. Кыздардыкычы? Бул 350, турецкийлер 750дөн. Турецкийлери кайсылары? Мыналар 350дөн. 350. Мыналар болсо 750 экен турецкий. 450. 450 экен бул. Балдардыкычы? 550. 550, 450. Уже 650. 650 экен. Мына жерде балдардын оптом ич кийимдер катары экен. Бул кайсы ряд? Оомат базарыбы? Алтынчы детский ряд экен. Европейский эмес э бул? Жок, европейский. Европейский эмес. Кара Суу базарындагы алтынчы детский ряд экен. Оптом ич кийимдер экен балдардын, кыздардын. Канчадан? Мобу балдардыкы, мобу кыздардыкы, булар пачкага 120 сомдон. Пачкага 120 экен. Ошондо пачкасында канча болот? Пачкасында 600 сом болот, беш майка, беш турса. Беш майка, беш турса 600 сом болот дейт. Элита деген фирма. Элита деген фирманыкы экен. Кыздардыкычы? Кыздардыкы деле ошондой эле. Кыздардыкы деле ушундай экен. Пижамалары канча кыздардын? Пижамалар кыздардыкы 2 жаштан 5 жашка чейинкилери 310 сомдон. 2 жаштан 5 жашка чейинкилери оптомго 310 сом экен. 310, э? Эмеден, ооба, 5 жаштан 10 жашка, 12 жашка чейинкилер бар, алар 380 сомдон. 5 жаштан, мына эң үстүдө тургандары 5 жаштан 10, 12 жашка чейин. 380 сомдон. 380 сом экен. Колготкилерчи? 20 сомдон. Турецкийлер келет жакында. Колготкилер, мына корейский колготкилер бар, 110, 120, 130, булар размерине карап. Оптомго Эң э? кичинекей размери 120дан, анан кийин 130дан, анан 140тан, анан 150ден. Булар садик жашына, 1 жаштан 8 жашка чейин. 1 жаштан 8 Анан жашка 8 чейин жаштан экен. 14 жашка чейин бар корейскийлер, жалаң корейский колготки. Алар 150ден, 150, 160, 170. 150, 160, 170 дейт. Мынау корейскийлер. Корейскийлер. Мынау 160тан, бул неменики, Роза деген фирманики. Роза деген, мына мышыктын сүрөтү бар, Роза деген фирманыкы экен. Таза фирма, түлөбөйт дейт. Азыр Султан Канча? деп чыгып атат. Пачкага 160. Пачкага 160 дейт. Пачкасында канча болот? Пачкада алтоо болот. Алтоо болот экен. Мына бул жагы рядда болсо жалаң турецкий колготкилер экен. Оптомго канча? Оптомго 150дөн берет. Оптомго 150 экен. Пачкасында? Алтоо болот. Алтоо болот экен. Мыналар бүт, мына гүлдөрү бар, турецкий эме экен. Колготкилер канча жаштан канча жашка чейин? Булар 1 жаштан немеге чейин, 1 жаштан 7, 8 жашка чейин. 1 жаштан 7, 8 жашка чейинки мыналар? колготкилер экен. 8 жаштан 12 жашка чейин однотонныйлар. Однотонныйлар 8 жаштан 12 жашка чейин экен. Канча экен? Булар деле 150. 150дөн экен. Жакшы. Трусаларчы балдарга? Турса, муну неменин турсасы, Бишкектин Салкын деген фирманын турсасы бар, пачкага 35 сомдон берип коет. Пачкага 35 сом экен трусалар, Салкын деген фирманыкы. Байкар дагы бар сизде? Байкардыкы бар. Канчадан? Байкарды пачкага 95тен, 100дөн. Пачкага 95, 100дөн экен байкардыкы. Майкалар да барбы, майка? Мына. Байкар. Байкардын майкалары бар. Канча? 125тен. 125тен дейт байкардын майкалары. Кыздардын да байкардыкы бар. Кайсы кыздардыкы? Даниланыкы бар, 55тен. Даниланыкы 55, 65 экен пачкага. Пачкада канча? 12ден. 12ден болот экен. Даниланыкы 10дон, байкардыкы 12ден. Байкардыкы Байкардыкы 12. 75, 78, 85. Кыздардыкы? Моделине карап. Моделине карай ошондой экен. Майкасы 125тен. Майкасы Сиз каякта? 125. Мына ушул азыр мен айткан рядка келип алсаңыздар болот же мен аркылуу заказ кылсаңыздар болот. Менин номерим жазып коем, алтынчы детский ряд, же болбосо бул кыз дагы номерин берет. Канча номер? Эже, ана мальчиковый пижамалар канчадан? 95 25. 0775 15 95 25. 95 25. Ну.